Сүйүктүү достор, кайрадан эле сиздер менен «Мына сага» рубрикасы. Менин атым Мерим жана биз бүгүн баардыгы сүйүп ойногон лизун оюнчугун жасайбыз. Лизун оюнчугу 1986-жылдан баштап белгилүү боло баштаган. Эмнеге белгилүү болгон? Ал «Охотники за привидениями» деген тасмасы чыккан. Ал жерде Лизун аттуу каарман болгон экен. Анын каармандын жүрүш турушу ушу лизунга окшош болчу экен. Ошондуктан ошондон баштап балдар лизун жасап, ошо менен ойноп калыптыр. Анда биз дагы ошол оюнчукту жасап, чогуу ойнойлу, э, достор. Буга болсо эки эле нерсе керек. Бул идиш жуугуч каражаты жана ун. Идиш жуугуч каражатына бир аз, 2 чоң кашыктай ун жана бир аз көбүрөөк, 2,5, 3 чоң кашыктай идиш жуугуч каражатына кошобуз. Шашпай кошобуз, анткени анан мынтип жакшылап аралаштырабыз. Мындай жуунчаак бир нерсе болуш керек. Ун бир аз азыраак болуш керек, достор. Анан ушул чыккан консистенцияны муздаткычка 4 саатка коебуз, достор. Муну баштыкка салып деле коюп койсоңор болот. Идиш менен койбой, баштыкка салып койсоңор деле жакшы болот. 4 саатка коесуңар дагы, 4 сааттан кийин алып алып ойной берсеңиз болот, достор. Мына мен муздаткычка бир эле саатка койдум. Ошон үчүн 4 саатка коюп ойногула, достор. Көрүшкөнчө.